Ассалому алейкум, Мукат Кабар 24 каналынын катталуучулары! Бүгүнкү күнгө 17-ноябрь 2022-жылдагы түштөгү курстар менен сиздерди тааныштырабыз. Мукат Кабар 24 каналы дайыма сиздердин кызматыңыздарда. Лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Түшкү тамакта таттуу болсун демекчибиз. Мукат Кабар 24 каналы дайыма сиздердин кызматыңыздарга даярбыз, иншалла. Азыр биринчи биз Капитал банкка келип, Капитал банкта курстар кандай болду экен, обедтеги түшкү тамакта таттуу болсун демекчибиз. Азыр Капитал банктын жанынан көрүшөбүз. Бизден алсай, лайк басып, комментарий жазып туруңуздар, урматтуу Мукат Кабар 24 каналынын катталуучулары. Урматтуу туугандар, азыр Капитал банкка келип, Капитал банкта 84 сом 50 тиын доллар, 87 сом евро, 1 сом 39 тиын рубль экен. Урматтуу туугандар, Капитал банкта ошондой болуп атат. Урматтуу туугандар, Бай Түшүм банкка келип, Бай Түшүм банкта 84 сом 50 тиын доллар, 87 сом 50 тиын евро, 1 сом 39 тиын рубль экен. Урматтуу туугандар, рубльдер ошондой эле турат, түшкү курсу ошондой эле болуп атат. Валюталар тартпайсыздар дейбиз, валюталар тартып атабыз. Мына, 84 сом 50 тиын доллар, 1 сом 38 тиын рубль экен. Казак теңгеси 12 тиын экен, өзбек суму 0,75 тиын экен, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, Эки Ислам банкка келдик. Эки Ислам банкта 84 сом 50 тиын доллар, 87 сом 70 тиын евро, 1 сом 90 тиын рубль экен. Урматтуу туугандар, 1 сом 39, 1 сом 39 тиын. Урматтуу туугандар, ушу менен Ноокат Кабар 24 каналы сиздер менен коштошот. Эртеңки күнгө тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ноокат Кабар 24 каналы дайыма сиздердин кызматыңыздарда. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Негатив жазбаңыздар, урматтуу туугандар. Сиздерден сураныч, Аллахтын ыраазылыгы үчүн бизди колдоо иретинде бир лайк басып коюңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху.